Салам айымдар, каналыма кош келиңиздер. Бүгүн сиздер менен кадимкидей эле магазиндерде сатылган киндер молочный ломтик пирожныйын үйдөн жасайбыз. Аябай даамдуу, кичинекейлерге эле эмес, чоңдорго дагы аябай жаккан сонун пирожный болот. Видеонун соңуна чейин сөзсүз караңыздар. А мен сиздерге кандай жасалышын көргөзүп берейин. Анда эмесе кеттик. Эң биринчи бөлмө температурасында жумуртканы салып алабыз. Ушинтип миксерлейбиз. Андан кийин шекерибизди бөлүп кошобуз. Ошондо бисквитибиз пышный болуп, аябай сонун болуп бышат. Миксерлеп алдык. Эми 20% сливки кошобуз. Бул жерде ун алдын ала ээлеп алыңыздар. Андан кийин какаону да ээлеп алыңыздар. Андан кийин разрыхлитель. Үчөөнү жакшылап аралаштырып алабыз. Чайып алган жумурткабыздын үстүнө бөлүп кошуп, миксер менен эмес, лопатка менен алдыдан үстүгө карай аралаштырабыз. Мынакей экинчи бөлүгүн салдым. Ушундай аралаштырып аласыздар. Андан кийин пергамент кагазы төшөлгөн листибизге салып, бул жерде менде форманын размери 40-50. Кадимкидей эле жана асель печкалардын листтерине бышырсаңыздар болот. Ушундай кылып, баарын тегиз кылып, бирин жука, бирин калың эмес кылбай, жакшына кылып баарын жайгаштырып алабыз. Мынакей жайгаштырып алдык. Эми 160-170 градуста бышырып алабыз. Бул жерде менде желатин. Желатиндин үстүнө суу куюп, аралаштырып, бир четке коюп коебуз. Ал кремге кошулат. Мынакей бисквит аябай сонун болуп, көтөрүлүп бышты. Азыр ысык, муздагычакты коюп коебуз. Эми кремин жасайлы. Бул жерде менде сливки 33%. Сливкини аралаштырып алабыз кичине. Кичине коюлана баштагандан кийин сахарный пудраны салабыз. Аш кашык менен 3 салсаңыздар болот. Эгерде өтө шириндикти жакшы көргөндөр болсо, 4 кашык деле салсаңыздар болот. Кичине коюлгандан кийин творожный сырдан 3 чоң аш кашык салабыз. Баарын жакшылап тегиз миксерлеп алабыз. Эми жана дайындап койгон желатинибизди бөлүп салабыз. Салып аралаштырабыз. Бул желатин кандай пайда берет? Кремди өтө суюк кылбай, ортодо мармелад сыяктуу кылып, бир абалда кармап турат. Мынакей кремибиз даяр. Эми лопатанын жардамы менен да жакшылап аралаштырып, бир четке кое турабыз. Бисквитибизди тең ортосунан бөлүп, мынакей ортосу аябай сонун болуп бышкан. Ушундай кылып пирожный жасайбыз. Кремибизди үстүнө салып, жакшылап тегиздеп. Көрдүңүздөрбү, желатин кошкон үчүн кремибиз ушундай болуп, плотный болуп, сонун болуп турат. Өзүн кармап, өзүнүн формасын кармайт. Мармелад сыяктуу болот. Мынакей чекелерин тазалап, тегиздеп. Экинчи бисквитти коюп, өтө сонун ооздо эрий турган пирожный болот.
мынакей даяр. Эми чекелерин бир сыйра тегиздейбиз дагы. Муздаткычка 1-2 саатка коюп турабыз. Бир түнгө калтырсаңыздар деле аябай сонун болот, жакшы кесилет. Мынакей менин пирожныйларым даяр. Ушундай алып кесип койдум. Аябай дамдуу болот. Балдар дагы экинчи күнү жасашымы дагы суранышты. Аябай дамдуу болгон. Кесилиши дагы жумшак. Сиздер да сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр.